Нурзат Абдырасулова Бишкектин Көк Жар конушунда жашайт. 2 жыл мурун үйүнө күн нурунан энергия алуучу жабдыкты орноткон. Чатырда өндүрүлгөн 5 киловатт электр тогу анын үй чарбасына толук жетет. Кожойкенин айтымында күн энергиясы көптөгөн артыкчылыктарга ээ. Айрыкча электр энергиясына болгон чыгымдарды 95%га чейин үнөмдөйт. Свет өчөбү, өчпөйбү бизге билинбейт да. Ар дайым күйүп турат. Бул система эми эң негизгиси ошо гибридный система болуп эсептелинет. Бул күн барда ошол мисалы үчүн тиги инвектор өзү иштейт да. Анткени эгерде күн барда ошол толук күндүн энергиясын алабыз, эгерде ал жетпей баратса, мындай батарейкалар бар, атайын аккумулятор ошо топтолгон энергияны ошол жактан алат. Башында, конечно, чоңураак бир акча коротуп системаны коюш керек, бирок ал өзүн өзү жакшы актайт экен. Нурзаттын мындай үнөмдүү жана натыйжалуу кадамга барышы анын коңшуларына дагы үлгү болду. Конуштагы катары менен жайгашкан 4 үй быйыл кыштан дал ушул батареялар аркылуу жылуу жумшак чыкты. Кээ бир изилдөөлөр көрсөткөндөй, эми бул күн панелинин туруктуулугу 40 жылдан ашат. Жашыл энергетика бул модалык тренд гана эмес, электр кубатынын тартыштыгы көйгөйүн маселесин чечүүнүн бир жолу. Бирок акыркы жылдары ушу Кыргызстанда энергиянын кайра жаралуу булактарын натыйжалуу пайдалануу маселеси өтө курчуду. Адистердин айтымына караганда, Кыргызстанда бул күндү жана шамалды пайдалануу натыйжалуу толук изилдене элек, бирок ошентсе дагы энергиянын кайра жаралуу булактары натыйжалуу болгон жерлерге бир тап долбоорлор ишке ашырылып жатат. Ысык-Көл районунун Торайгыр айылындагы кубаттуулугу 300 мегаватт болгон күн электр станциясын куруу 2 ай аралыгында башталат. Апрель айында капсула салынып, андан бери жер катмарын жана техникалык экономикалык негиздемелер даярдалып аягына чыгып калды. Инвестициянын көлөмү 300 миллион долларды түзгөн электростанция салынып бүтсө, 500дөн ашуун жумуш орну пайда болуп, жергиликтүү бюджетке бир топ киреш алып келет. Азыркы учурда геологический изысканияны бүтүп, проектированияны экспертизадан өткөндөн кийин биз автоматтык түрдө курулуш иштерин баштайбыз. Курулуш иштерине жергиликтүү элдер кабыл алынат. Өзү курулуш иштери абдан бат болот. Биз 7-8 айдын ичинде 300 мегаватт станцияны куруп бүтөбүз деген пландабыз. Бирок ушу курулуш иштеринде эме бар экен да, разрешение на строительство, анан ввод в эксплуатация. Ушул эки нерсе аябай көп убакытты талап кылат экен да. Иликтөөлөргө таянсак, бүгүнкү күндө кичи кестерге жабдууларды орнотуу үчүн 100дөн ашуун жер бар. Ысык-Көл облусуна шамал электр станцияларын жана өлкөнүн түштүгүндө күн станцияларын ишке киргизүү үчүн жакшы шарттар түзүлдү. Маселен, балыкчыга жакын жайгашкан шамал станциясы болжол менен шаар калкынын жарымынын керектөөсүн жабат. Эгер ушул сыяктуу генерациялоочу кубаттуулуктар башка аймактарда пайда боло турган болсо, анда өлкөнүн энергетикалык коопсуздугу бир кыйла жогоруламак. Министрлик болсо быйыл аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн жаңы долбоор баштап, күндөн энергия алуучу панелдерди орнотууда. Пилоттук түрдө 10 үйгө орнотуп атабыз азыр солнечный панелдер. Булар дайыма эле мамлекеттен субсидия сурабай, булар уже ошол станция менен өзлөрүнүн электрин менен камсыздап, анан өзүнүн ашыкчасын биздин системага саткандай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бердик. Буюрса, бул да бир чоң проектке айланса, бул да көп Кыргызстанга пайданы алып келе турган иш. Энергетика министрлигинин эсептөөлөрү боюнча шамал станцияларынан 44,16 миллион киловатт саат, күн станцияларынан 490 миллион киловатт саат, биомассадан 1,3 миллиард киловатт саат энергия алуу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок адистердин айтымында, Кыргызстанда альтернативдүү энергия булактарын иш жүзүндө колдонуу жалпы өндүрүлгөн энергетиканын 1%-на дагы жетпейт. 5-6 жыл мурда жайында 22 миллион киловатт саат суткасына эл колдонсо, азыр 35 миңден жогору болуп кетип атат да бир суткада. Ошондуктан генерациянын аздыгы, анан экинчиси колдонуунун көптүгү. Анакы чакан кестер азырынча курулуп кетсе көбүрөөк кичине энергетикага, генерацияга жардам тиет деген ой ушуну менен чечилип калышы мүмкүн да. Эксперттер чакан жана альтернативдүү энергетика Кыргызстандын калкын электр энергиясы менен камсыздоо маселесин чечүүдө олуттуу салым кошууга жөндөмдүү деп эсептейт. Бирок экономиканын реалдуу секторун өнүктүрүү үчүн зарыл болгон олуттуу кубаттуулук жөнүндө айта турган болсок, анда албетте өлкөгө өзүнүн мүмкүнчүлүктөрү боюнча ири кестерди куруу керек. Токтогул, Камбар ата сыяктуу Кыргызстанда эми Казарман ири гидроэлектростанциясы пайда болот. Анын кубаттуулугу 1160 мегаватты түзүп, карамагына 4 кести камтыйт. Кубаттуулугу 600 мегаватт болгон Алабуга, 149 мегаваттык Кара Булуң 1,
163 мегаваттка жеткен Кара Булуң 2, кубаттуулугу 248 мегаватт болгон Тогуз Тороо КЭСи, Казарман КЭСтер каскады 7 жыл аралыгында курулуп бүтөт. Инвестициянын жалпы наркы алдын ала 2,5–3 миллиард долларга чукул деп бааланууда. Казарман КЭС каскаддарынын долбоору мындан 10 жыл мурда эле башталып, чет өлкөлүк инвесторлор кызыктар болууда деп айтылып келген. Бирок белгисиз себептер менен ушул кезге чейин курулушу башталбай келаткан ири долбоордук келишимге эми жан киргендей болду. Ошол эле учурда Сары Жаз дарыясына дагы КЭСтер каскадын Кытай менен биргеликте куруу пландалууда. Негизи Сары Жазга КЭС куруу демилгеси 1982 жылы эле башталган. СССРдин Суу чарба министрлиги дарыянын кубаттуулугун, географиясын, көлөмүн аныктоо боюнча тапшырма берип, техникалык, экономикалык негиздемесин түзгөн. Андан бери ишке ашпай келген ири долбоорду мамлекет өлкөдө энергетикалык каатчылык өзгөчө сезилип турган учурда курууга белсенүүдө. Сары Жаз дарыясына жалпы кубаттуулугу 1100 мегаватт болгон 6 КЭС каскады курулат. 170 мегаватт болгон Куйлук КЭСи, Эңилчек КЭСи 60 мегаватты түзөт. 20 мегаватт кубаттуулуктагы Кайыңды Эңилчек гидроэлектростанциясы, ошондой эле 350 мегаваттык Ак Шыйрак КЭСи, 250 мегаватт кубаттуулуктагы Какшаал КЭСи жана 250 мегаватт болгон Көйкап КЭСи кирет. Энергетика тармагына киргизилген өзгөчө кырдаал режими апта аралыгында ишке кирди. Эми Кыргызстанда курула турган чакан, орто жана ири КЭСтерди куруу иши тездейт. Анткени бул жаатта чечим кабыл алууда министрликтин ыйгарым укуктары кеңейип, 2 жылдап созула турган уруксат берилүүчү иштерди кыска аралыкта бүткөрүү тапшырмасы берилди. 1-сентябрга чейин алар мындайча айтканда жана контрактный келишимге чыгалы деп сүйлөштү. Булар айтып атат, бир башында ошол 2 жылга чейин деген сүйлөшүүлөр жүргүзүп, биздин өмөбүз боюнча, планыбыз боюнча ошону 14 айда технико-экономический обоснованиясын, проектисин бүтүрүп, 14 айда, 1 жыл 2 айда ошондо. Анан 15 айда строительствого киресиң деп ошондой жол картасына да кол коюп атабыз. Министр мырза белгилегендей, ушул тапта энергетикалык объектилерди курууга даярбыз деп эшик какылап келип жаткан 70 компания бар. Ошол эле учурда өлкө боюнча 30дан ашуун КЭС курулуп жатат. Мамлекет ички жана сырткы инвесторлорду тартып, аларды колдоо максатында салык жана бажы жеңилдиктерин да түзүп берген. Эми болсо курулуш башталган чакта эле болгон ал күчтүн баарын алып коючу, жер бөлдүрүп алуу жана уруксат берүүчү документтерди берүү тездесе иштешели деп келгендердин саны дагы арбыйт. 30 жылдан бери эч кандай кубаттуулук киргизген жок. Азыр мына акыркы 2 жыл, 3 жылдын ичинде программа кабыл алып, ошол программа боюнча возобновляемый источниктерди, чакан КЭСтерди куруш үчүн буларга өзлөрүнүн ар бир суунун нугунан жер бөлүп бериш керек. Ар бир жерди бөлүп бериш үчүн айыл өкмөтүнөн баштап айылдык кеңеш, анан аким, анан тигил бул, область, анан кадастр, бул ушундай көп органдар аркылуу өтөт да бунун баардыгы. Ошол маселени тез чечиш үчүн, ошон үчүн мына министрге укук берип атат. Кыргызстан Борбор Азияда суу башында туруп гидропотенциалынын 10% гана колдонуп келет. Ресурстарынын мол экенине карабай, жыл сайын өлкө суук түшкөндө энергетикалык каатчылыкка кабылат. Ошол эле учурда электр энергиясын керектөө жыл сайын орто эсеп менен 5–10% өсүүдө. Быйылкы жылга эле 2,5 миллиард киловатт саатка жакын жетишсиздик бар. Бюджеттен каралган 3 миллиард сомдун 400 миллиону отун, көмүр алууга, калганы сырттан келген энергияны экспорт кылууга жумшалат. Энергетикадагы таңсыктыкты жоюу мамлекеттин башкы тапшырмасынын бири болуп, көп багытта жумуштар жүрүп жатат. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24 Жума Кайрык.